Өзгөн шаары Кыргызстандагы байыркы шаар болуп эсептелет. Шаар биздин заманга чейин 1-2-кылымдарда пайда болгондугу жөнүндө орто кылымдагы араб, фарсы, түрк тилдеринде жазылган даректерден маалым. Орто кылымдын аягында шаардын аймагы бир кыйла кичирейип, чакан шаарга айланган. Өзгөн шаарында орун алган академик Бектемир Мурзубраев атындагы Өзгөн технология жана билим берүү колледжи Ош технологиялык университетинин структуралык бөлүгү болуп эсептелет. Аталган окуу жай 1995-жылы Ош технологиялык университетинин окумуштуулар кеңешинин чечими менен ачылган. Ачылган күндөн тартып Өзгөн технология жана билим берүү колледжи өлкөбүздүн эл чарбасына жана өндүрүшүнө бир нече миңдеген мыкты кадрларды даярдап берди. Бүгүнкү күндө аталган окуу жайдын бүтүрүүчүлөрү өз адистиктери менен республикабыздын бардык аймактарында жана коңшулаш мамлекеттерде эмгек жолдорун ийгиликтүү улантып келишет. Учурда студенттер үчүн окууга, илимий изилдөө иштерди жүргүзүүгө жана эс алуусуна бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Бул максатта 31 миңден ашуун китеби бар китепкана, окуу залы менен акыркы муундагы компьютерлер менен жабдылган 3 компьютердик класс, электрондук китепкана, мультимедиа борбору түзүлгөн. Студенттер компьютердик класстарда бүткүл дүйнөлүк интернет түйүнүнөн акысыз пайдалана алышат. 250 орундуу маалымат жана маданий борбору, жыйындар залы, заманбап талаптарга жооп берген Шумкар спорт комплекси студенттердин мыкты билим алуусуна жана келечекте өз адистигинин мыкты кадры болуулары үчүн пайдаланылат. Окуу жайда акыркы муундагы электрондук микроскоп жана приборлор менен жабдылган Кыргызстандагы эң мыкты илимий изилдөө лабораториясы иштейт. Студенттерге салттык сабактардан сырткары телевизор, интерактивдүү доска жана проекторлорду колдонуу менен сабактар өтүлөт. Окуу жайда АВН автоматташтырылган маалымат системасы толук өздөштүрүлүп, окуу процесси электрондук башкарууда иштейт. Ошондой эле ар бир окутуучунун лекциялары, практикалык лабораториялык сабактары, зачет, экзамендердин жыйынтыктары АВН маалымат системасына жайгаштырылган. Колледжде жалпысынан 46 окутуучу эмгектенип, алардын арасында илимдин кандидаттары, доцент, Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн мыктылары, ага окутуучулар жана окутуучулар, ошондой эле көмөкчү окуу персоналдары студенттерге билим беришет. Ачылган күндөн тартып колледждин аспиранттарынан, изденүүчүлөрүнөн 14 кандидаттык, 2 докторлук диссертация корголду. Ушул күндө колледждин стационардык жана сырттан окуу бөлүмдөрүндө миңден ашуун студенттер билим алышууда. Колледж Кытай, Казакстан, Россия, Америка Кошмо Штаттары, Түштүк Корея, Армения, Германия, Нидерланды, Польша, Словакия, Япония, Иран, Өзбекстан жана башка өлкөлөр менен илимий изилдөө, усулдук, кесиптик багыттарда тыгыз байланыштарды жүргүзүүдө. Академик Бектемир Мурзубраев атындагы Өзгөн технология жана билим берүү колледжи учурда төмөндөгү адистиктер боюнча орто билимдүү кадрларды даярдап жатат жана бул адистиктерге кабыл алууну жарыялайт. Эсептөө техникасын жана автоматташтырылган системаларды программалык камсыздоо, күндүзгү бөлүм, электр менен камсыздоо тармактар боюнча күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү, колдонмо информатика тармактар боюнча күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү, ачык тоо кен иштери күндүзгү окуу бөлүмү, агрономия күндүзгү окуу бөлүмү, мектепке чейинки билим берүү күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү, башталгыч класстарда окутуу күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү, финансы тармактар боюнча күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү, экономика жана бухгалтердик эсеп тармактар боюнча күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү, укуктануу күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрү. Колледжде окуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон абитуриенттерге окуп жаткан адистигине карабастан контракттын негизинде төмөндө көрсөтүлгөн кыска мөөнөттүү курстардан окуп, мамлекеттик эмес үлгүдөгү дипломго, сертификатка ээ болуусуна шарт түзүлгөн. Компьютердик сабаттуулук, окуу мөөнөтү 2 ай, чач тараш иши, окуу мөөнөтү 2 ай, орус тили, окуу мөөнөтү 1 жылга чейин, англис тили, окуу мөөнөтү 1 жылга чейин, ветеринардык санитар, окуу мөөнөтү 3 ай, электр ширетүүчү, окуу мөөнөтү 2 ай, от жагуучу, окуу мөөнөтү 2 ай, кулинария, окуу мөөнөтү 2 ай. Кабыл алуу учурунда бардык предметтер боюнча кыска мөөнөттөгү даярдоо курстары уюштурулат. Угуучулар курсту бүткөндөн кийин кирүү сынактарын тапшырышат. Өзгөндө контракттын негизинде окуган студенттер Ош, Бишкек жана башка шаарлардагы окуу жайларында окугандарга караганда 50-80%га аз чыгымга дуушар болот. Башкача айтканда, үй бүлөлүк каражаттарын кескин түрдө үнөмдөйт. Алыскы аймактардан келгендер үчүн студенттик жатакана орун алган. Окуу жайда билим алууну каалагандар үчүн төмөндөгү жеңилдиктер каралган. Республикалык олимпиадаларда негизги предмет боюнча 1-, 2-, 3 орундарды камсыз кылгандар. 18 жашка чейинки курактагы камкордукка алынбаган тоголок жетимдер, 1 жана 2 топтогу майыптар. Бюджеттик орундарына тестирлөө жүргүзүлөт. Бюджеттик негизде окуган, колледждин коомдук турмушуна активдүү катышкан жана окуу процессинде ийгиликке жетишкен студенттер 720 сомдон стипендия алышат. Андан сырткары, мыкты жетишкендиктерди камсыз кылган студенттер академик Бектемир Мурзубраев атындагы 3000 сом өлчөмүндө стипендия ала алышат. Окуу мөөнөтү орто кесиптик билим алуу үчүн стационардык бөлүмдө тогузунчу классты бүтүргөндөр 2 жыл 10 ай, 11-классты бүтүргөндөр 1 жыл 10 ай, ал эми сырткы бөлүмдөгүлөр 2 жыл 6 ай окушат. Урматтуу абитуриент, эгерде өз жериңерден алыс барбай, аз каражат сарптап, билимдүү болгуңар келсе, биздин окуу жайдан билим алгыла.